Таласта сасык тумоого каршы эмдөө башталды. Облустук үй-бүлөлүк медицина борборуна 1000 даана вакцина жеткирилди. Ал алгач кичинекей бөбөктөргө, кары-картаңдарга жана медицина кызматкерлерине берилет. Белгилей кетсек, бул калк камылгасы акысыз жүргүзүлүп жатат. Кенен кийинки материалда. Асел Түлөбердиева 25 жылдан бери дарыгер болуп эмгектенет. Ал жыл сайын сасык тумоого каршы эмдөөдөн өтөт. Анткени адегенде акалачандар дени сак болсо гана алар башкаларга кам көрөт эмеспи? Биз дагы өзүбүздүн ден соолугубузга ушул кам көрөбүз. Ар бир жылы вакцина алабыз. Грипптин учурунда, эпидемия гриппа болуп атканда, ошол грипптин признактарын жеңил көтөрөбүз да. Сасык тумоого каршы вакцина мамлекет тарабынан каржыланат. Быйыл жылдагыга салыштырмалуу көп өлчөмдө. Сентябрь айында келген 800 даана калктын саламаттыгын алдын алуу максатында колдонулду. Учурда дагы 1000 даанасы келди. Бул октябрда 1000 доза келди. Муну суук түшүп, сасык тумоо башталганча биз салып элдерге салып жетишип калышыбыз керек да. Себеби дегенде алдын алып койсок, алар оорубайт. Эмдөөдөн 3 жаштан 5 жашка чейинки балдар жана 65 жаштан жогоркулар сөзсүз түрдө өтүшү зарыл. Ошондой эле медицина кызматкерлери эл кызматында жүргөн жарандарды эле өз саламаттыгына кам көрүү максатында алып койсо болот. Аз камсыздалган үй-бүлөлөргө, 65 жаштан өйдө бүт жарандарга салабыз, кош бойлууларга салынат, анан кийин өнөкөт оорусу бар адамдарга салынып атат. Азыр бизде данный время 1000 доза келген. 300-сүн жасап койдук, 700-дөй калды. Белгилей кетсек, сасык тумоого каршы эмдөөдөн өткөн адам бул илдет менен оорубайт. Эгерде ооруп кала турган болсо, жеңил түрүндө өтөт. Мындай маалымат дарыгерлер тарабынан тастыкталган. Вакцина тумоонун 3 түрүнө гана туруштук бере алат. Мерим Эшимбекова, Кайнар Ормонов, Аскар Маратов, ЛТР, Талас облусу.